Аалы Туткучев жана ошондой эле Идирис Айтыбаев. Айтыштын бул бөлүгүнө акындарга 30 мүнөттөн убакыт берилмей болду. Ийгилик сиздерге. Чынында эле бул жерге айтышамын деп келдим. Аягында момунтип өзүмдүн мынаң устазың алпакыңга беп келдим. Оң алакындын жана эле көрдүңөрбү, туугандар, көңүлүм мында бургандар. Оң аялдар чыгып байкемдин бу тастын жана гүлдөштү. Алпакын деген алпакын аялдар жыгылып жаман сүрдөштү. Обаң алпакын ал устазым аныңдан мында коркомун. Жанында мен да чынында акын эмес чоркомун. А бирок аркадан ал экен мага кеп айтты. Достук менен ынтымак мактайлычы деп айтты. Айтыштан кийин азап муң тартпайлычы деп айтты. Бир тууган болуп ушинтип келейинчи деп айтты. Финалга келип калды минече, көзүң баштан кезекти берейинчи деп айтты. Оң алеке. Мына жанаңаң алекемди билишет кыргыздаңа жашы менен карысы. Мен алты тилде төктүм, мен алекем бата берсе эгер, мен ааламдын болом алы. Жаман досторду билесең, түбөлүктүү жакпайсың. Көлөкө болот андайлар, күн чыкканда таппайсың. Пайдаң тийбей калды деп анан өлгүчөктү какшайсың. Биз ошондойдон болбойлу, шакирт устаз чыктыкпы, демек бири-бирибиз колдойлу. Бүгүн аң алдыңарда, туугандар, мактанамын, анткени мактанарга жөнүм бар. Анан да мактанамын, анткени алынын мына шакирти кыргыз деген өңүм бар. Мактанамын анан да ааламга кеткен атагы Сулайман Тоолой, Карачың Ордолуң Оштой төрүм бар. Мактанамын анан да мактанарга шыгым бар. Мактанамын анан да алдыңардан ааламга кеткен атагың Акбакта деген алтын бар. Болбосо Манастан бериң уланган, коногу келсе кубанган үлгүлүү болгон салтым бар. Мактанамын болбосоң акындай болгон тилим бар, мухиттей болгон чалкыган кенен болгон дилим бар. Болбосоң ынтымак менен достук бар, ынтымак менен ырыс бар. Ааламга кеткен атагы бабабыз ошол Чыңгыздар. Мен бүгүн алыбай кеме туш келдим, андан оштук мына, туугандар, мактангыла Кыргызстан. Оңалекең ушинтип мынаң элимең ордолуң оштун жеримең арубакта чага бер. Мен тийишип сага ырдадым, каалагандай кылгының чапсаң мейли чаба бер. Аманбы гана досум Идилис, алыны коштуңдой жамакка артыңдан чыксаң ээрчип, алы кантип калат да, эл колдоп турсаң Идилис, эр сөздү табат да. Оштон болом деп коет кыймыл. Бул аракет жүрүшүң окшошот кудум саякка. Антсе дагы ыргытам кеп чылбырын, Идилис, бүгүн бир өзүң тарапка. Агайын тууган калкымдын жан дүйнөсүн, жан боорун толтуруп кетчи жамакка. Жүдөм акын экенсиң, мурда жүрдүң эле каякта? Жанагы сенин ырларың жаңшасаң сонун кеп болду. Өзбекче, түркчөң, анан англисчең айтсаң эп болду. Диалог деген ушундай көп тилде сүйлөйт экен да, ал жагың сенин бек болду. Идирис, биздин Идирис ордолу Ошко чеп болду. Идиристи көргөндө калкымдын пейли ток болду. Ар сөзү жалын шок болду. Ичиң алоолоп турган от болду. Мурда мындай акын көрбөгөн Амантай Элмир баш болуп, акындын баары шок болду. Калкым, мен биринчи көрдүм мындайды. Идирис, ал жагын кошуп ырдайлы. Тебетей кийип, башына салмагын көтөрө албай эңкейип алган турбайбы. Калпагы бар эле кече эле, бүгүн тебетей кийип башына. Кыргыздын уулу эмеспи, жарашат экен татына. Ээлчип келдиң атайын мындан ал акындын кашына. Ой, айланайын Идирис, мен менен бирге болуңуз. Ордолу Оштун төрүндө кутмандуу болсун тоюбуз. Бул агайын тууган эл келип, эң сонун болду чогулуш. Бирок айтыш эмес маселе, Идирис экөөбүздүн тең Ошмунун экен ректору Каныбек болдуң оюбуз. Аттиң ай, баягың студенттик кезимди Кудай кайрап келип койсочу. Менин деле ректорум Каныбек агай болсочу. Элиме кубат дем болбой, атаандашым сен болбой, сени менен айтышпай, аттиң тиги кубаттар менен тең болбой. Жанагы берген 40 000 сом байкемдин бир айлыгынын жарымы экен. Ордолу Оштун ичинде о байкем ошончолук бай бекен. Окууга өтөт элем деп канча абитуриент бар бекен. Студенттердин ичинде Каныбек байкем хан бекен. Жакшылап мактап коелу, балким ойлонор да ал десем. Ой, мен менен бирге Идирис, ошол Каныкеңди жанда сен. Эмне дейсиң анда сен? Бирок мен ойлонуп жатамын. Сессияң өттү жаңы эле, жанагы берген 40 000ди байкем канча баладан алды экен? Бирөөлөр акылыңды ченейм деп, Ар түркүм мына кеп менен алдыңа сонун тузатат. Унутпа, калкым, унутпа, кийимиңе карап тосучу аягында калың эл билимиң менен узатат. Андан алы кемдиң уктуңар, мага суроону монтип берди го. Берген сурооң башында тебетейге келди го. Тебетейим оорлугу, байкем, көрүндүң окшойт билинип. Байкем, жеңил эле калпакты көтөрө албай калгансың. Суроо берип жатканда өзүң деле калдың го башыңды мынтип. Анан ректор жактан кеп айттың, билбеймин аны эмнеге айттың. Азыр ректорду, байкем, колдогун, сөздөрүңдүн оңдогун. Эгерде сөздөрүңдү оңдосоң, ректор 40 000 берип өзүңүн атагыңды чыгарат. Колдобосоң, ал экен сыртка чыксаң, оштуктар пачагыңды чыгарат. Калкым, эми угуңуз, козуну билем, чоңойсо кой болоруң анык экен. Күчүктү билем, чоңойсоң ит болоруң анык экен. Бирок адамдын мына баласы чоңойгондо ким болот? Мына ошону суроону калкыма берсең, көрдүңбү, жообу жок, мынтип тим болот. Ошондуктан келгилең, акынга көңүл бөлгүлө, акынды сактабан дейлеп, оң алды жакаң өңгүлө. Мына садыктай болгон агабыз, ар убактан агага ушинтип келип жагабыз. Акынды көнөр берген соң, ырдабастан эмине, калың эл келип турган соң, көңүлдү бизге бурган соң, жыргабастан эмине, ынтымак, достук чыр келип жайнап өтсүн элине, ала тоолуу жерине. Ырыскы менен кут келсин, жалгыз келбей, артынан кошо келип жүк берсин. Жараткан өзү кудайым ал экен менен экөөбүздү сактасын чың ылайым. Анан да алпакын дей берип, алыны мактап эле, кыргызым, көнгөнүң мына ошол да. Оң алыны мына мактай берип көнгөнүң ошол, кыргызым. Алынын мынаң артынан алпакын эгер чыкпасаң, анда элең өлгөнүң ошол, кыргызым. Ой, Идирис! Эне. Деп койчуң эле сапарым. Мен ошо сапардың эстеп жатамын. Ой, Идирис, сап сен башка экен. Ойлору бөлөк жакта экен. Суроо ыргытсаң, илип кеткен сапары бир аз жакшы экен. Антсе да силерди бир аз күлсүн деп айтканыбыз тамаша. Тамашаң айтып ырдайбыз көңүлүңөргө жараша. Элимде далай эр жүрөт. Элди тоноп, алдап жеп байыгандар тең жүрөт. Бирөөсүң элдин ойлонот, бирөөсүң элди ойлонбой жөн жүрөт. Бирөөсү болсо, билемен, куру сөз менен дем жүрөт. А бирөөсүнүн ичинде ичи бош көңдөй көң жүрөт. Ал мен ректордун айткан себебим, бакырып жашаган жан эмес, бергенди билген адамдар эр жүрөк. Ачыгын айтып кетели. Ректордун студентке бергенин мен көргөн эмесмин эзеле. Көрсө ошондой берешендердин өстүргөн ордолуу кыргыз өз эли. Ой, Каныбек байке, билесиз, бейиш деген ыйык жай, ал өзү жоомарттардын мекени. Калкым, Идиристин бул айтыш чыгармай болдуң атагын. Далайлар менен айтышып, сен даамдуу айтыш жасадың. Пачагың азыр чыгат деп, башкача чыкты чатагың. Ой, айланайын Идирис, кантип чыгат пачагым? Кайрылайын элиме, пачагың чыгат дегенде, боз кирип кетти өңүмө. Мен түшүнбөй жатамын, силер айтып койгулачы, пачак деген эмне? Биягымды карап жатамын, тиягымды карап жатамын, Ырдырыс, каякта менин пачагым? Пачактын кайда экенин таба албай 30 жыл бекер жашадым. Айланайын Ыдыке, пачак сачак дебестен салмактуу сөздөн тандасаң. Пачагын антип чыгарба, конокко пейлиң арнасаң. Достук, ынтымак дегенде, мынабул элдин ичинде сен дагы сонун сөздөрдү кандасаң. Идирис деген акын деп, өзгөчө ырга жакын деп, мен унутпайм, эстейм ар качан. Эми Бишкек шаарга барганда, пачагым кайдан эле деп, поликлиникага барбасам. Пачактан кармап, байекем, чатактан келип тилдейсиң. Алпакын болуп өзүңө пачакты неге билбейсиң? Анда айтканыңа келейин, ошол пачак деген сөзүмдүн ачыктап айтып берейин. Ой, пачак ошол дегеним, жаман айттың алы деп, студенттер эртең ушакташат дегеним. Агерден оңдоп кеттиң, жакшы элең, эртең эмиң өзүңдүн студенттин бардыгы кучакташат дегеним. Көрдүңбү, байкем, көрдүңбү, ачыктап бердим эми мен сөзүмө көңүл бөлдүңбү? Пачакты бүгүн үйрөнүп, алпакын эми бүгүндөн бир аз алдыны көздөйөндүңбү? Эмиң алпакын деген алпакын, а биз болсок алпакын. А бирок эзелтен бүгүн эстесем, төрт сабырды жазалган кыргыздын мына жалпакын. Карачы, маңдайда турган аталар улуугаң урмат деп айткан макалыңдан айланам. Болбосо периштелер ойногон сакалыңдан айланам. Ал экемди көргөндөн өркүндөймүн, өсөмүн, арубакта таң калам. Ол өркүндөгүн иним деп ак батасын аркадан ар дайым мага арнаган. Андан ал экен улуттун баары биригип асманда жанган көктөгү жылдызга кызмат кылалы. Урпагы болуп татыктуу атабыз ошол Манаспы Чыңгызга кызмат кылалы. Болбосо бир тууган болуп ушундан Ала Тоолу бул мекен кыргызга кызмат кылалы. Эзелтен акын деген ушундай, калың элдин карачың учуп келген кушундай. Андыктан ынтымак менен кеп куруп, калың элдин маңдайдан үрөйлөрүн учурбай, достошуп мынтип калалы. Сүйрөп алың, өзүмдүн алды жака баралы. Ал эми көңүлдү мен жака, байкем, карайсыз, мактаганга жарайсыз. Оң акын деген акында, калың элге жакында, калың эл сизге ар дайым беришет экен асылба. Ой, кубаттап, колдоп туруңуз, бирок жаман жактан асылба. Кайра айланып келейин, ай, жанагыңа кайра жооп берейин. Пачак бул кыргыздын сөзүң эмес деп филологдор айтышат. Каныбек байкем окшогон филологдор айтышат. А пачак такыр башка деп, Ошко келсең, сага окшош урологдор айтышат. А пачак такыр башка деп Бишкекте больницалардан урологдор айтышат. Кээ бири диристей акындар мендейдин ары бери бурмалап, ушинтип келип тантытат. Жок, айланайын Идирис, айлантпа менин башымды, сен эмессиң да ибилис. Алы менен айтышып, албетте, анча мынча жерлерде ушинтип эл көңүн алып жүрүңүз. Жаңыдан чыккан чагыңыз, жаңыдан чыккан малыңыз, буюрса, дагыдан өмүр сүрүңүз. Ала Тоонун калкынан артыла берсин үнүңүз, жайдыргычтыр, эч качан солубасын гүлүңүз. Ак калпактуу кыргызды кадырлаңыз, сүрүңүз. Агайын тууган эл үчүн сайрап турсун тилиңиз. Кыштагы жааган ак кардай таптаза сизге дилибиз. Ордолу Оштун элинде, ордолу Ош төрүндө, ак бууранын жээгинде, Сулайман тоо этеги, бейпил кыргыз мекени, далай далай таланттын баарын өткөн кечеги. Мындай жерде акындар кызыл тилин кезеди, кыргыз элди кыйкырып ырдабай кантип кетели? Ыдырыс досум деп айттың, агайын элге көп айттың, төрт тарабын көп айттың. Чыңгызга кызмат кылалы, кырмызга кызмат кылалы, муну ушинтип деп айттың. Баятан бери карасам, алты тилде кепкенен ырдап бердиң санасам. Ошондон соң мен дагы ойлоп кетип баратам, тоодой сонун ойлорду толгоп кетип баратам, көп тилде түйткөн акынды колдоп кетип баратам. Мен да сендей болсом деп жолдоп кетип баратам. Айланайын Ыдырыс, сендей болгон жигиттен кыргыз эле дейсиңби? Ортоң Азияң үмүт кылат да. Биримдикте болгондор диалог болуп, ортодон алдыны көздөй жылат да. Диалогтун чокусуна ушинтип акындар гана чыгат да. Диалогтун туусу болуп айтыштын өзү турат да. А сен ушунча улуу тил менен жалгыз эле кыргызга кызмат кылыш уят да. Дүйнөгө кызмат кыла көр, эл менен бирге жыла көр. Анан калкыма кетем кайрылып, кары жашың жыйылган жалпыңа кетем кайрылып, акын катары ырдоочу шартыма кетем кайрылып, ынтымактың ырдаган салтыма кетем кайрылып. Бир кестең айткан кыргызга биз Бакайдын сөзүн эстесек: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, бөрү жеп кетет. Бөлүнүп калды кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет. Эл аралап, ушактап, Украинадай сөз кетет». Ошондой болсо, ушактар, азыр экономика деген кыйындап, бир гана саясат өскөн маалда андай ушак тез кетет да, андай ушак тез кетет. Ошон үчүн айтарым: элди бөлүп экиге жалаң эси жоктор чырдайбыз. Ал акындар дайыма диалог болсун ортодо деп ынтымактың ырдайбыз. Келгиле, калкым, баарыбыз биригип алып жыргайбыз. Бириккен кезде бүтүндөй ынтымакты чыңдайбыз. Калкыма дагы таң калам, калкым, мен силер менен шаңданам. Бакайды качан тыңдайбыз? Бакайдын улуу урпагы майдаланып баратат, эмнеге кыргыз мындайбыз? Бакайдын сөзүн барктабай, кайдагы Батукаевди сыйлайбыз? Пачактың айтып алекем, айта берчү жамачы. Ой, пачакты түшүнүп алсын жакшы деп, күн бузулуп калды, карачы. Өмүң алыкем менен бир чыгып, бир болуп мында жагышып, калың элдин ушинтип көңүлүн алдык алышып. Достук менен ынтымак ортодо болсун үзүлбөй, араңардан ушундай калың эл келсин бүтүндөй. Карачың, ынтымак менен достукту силерден алгын үлгүлөп, ар убактан ушундай бир тууган болуп жүргүлө. Ал эми бири бириңең ушинтип жагышып абдан калгыла, места жетпей ушундай Кыргызстанга ушинтип калың эл бир тууган болуп, желкеме желке жабышып да калгыла. Ааламда билгин, кеп айткан, кеп айтканда кеп айткан, билбем, түшүнбөй калдым, неге айткан. Ааламды бузуп жаткандар террористтер деп айткан. Террористтин айтканда мусулман деп ойлошот. Ой, мусулман деп айтканда жүрөктөн ачууңду жаман козгошот. Ой, мусулман террорист эмес, ал эми террорист мусулман эмес. Мусулмандар эмгечең анчалык акыл кетип, тайышып бузулган эмес. Андыктан террорист менен мусулман бири бирине байланбайт. О, Кудай Таалам мусулман жер бетине жараткан, мээрим менен достукту ортосуна тараткан. Эмиңа биринчи чыгып сахнага мендей болгон акынын көңүлүңдүн алдыбы? Анан ушунча жыйналып келди калың эл, эшикте бирөө калдыбы? Эмиңаң алыным болом иниси, көп тийишсем аныңа келип кетет жиниси. Андыктан бир тууган болуп ушинтип, сен жок кездең алекем аябастан жүдөдүм. Теңгелеп бүгүн өзүңө бир тууган болом, сиз үчүн арнап берем жүрөгүм. Бирден кыска кайрылсаңыздар, ошону менен убакыт соңуна чыгат. Мусулман деп кеп баштап, мусулман жактан сөз баштап, алдыга койдуң сөз таштап. Акындардын салт экен, агайын, элге сөз бакмак. Ооба, бир имамдын артында 100 миңдеген мусулман унчукпай келип муюшат. Чыр чыгарбай баарысы бир имамга угушат. Бир имамдын артында сабын бутпай түбү түз катар менен турушат. Ал эми ынтымактын улуу экенин ушул молдолор айтып чыгышат. Кээ бир саясат деген маалда 83 киши бир кезде талапкер болуп чыгышат да, чачы башын жулушат, бири бири менен урушат. Билбейм, кээ бир жерде талашат, кээ бир жерде чаңышат, кээ бир жерде чабышат. Парламенттин төрүндө өзүңөр деле билесиң, кээ бирөөлөр чабышат, кайраң ар жактан кофени ичишип, кайрадан барып табышат. Кээ бирөө эркек аял карабай эки экиден кабышат. Аз келген сибаныдан эфирден бере салышат. Мектепке рекетчиликти көргүлө, кимдер жайышат. Ошон үчүн айтарым, андайдан албай тарбия, акындардан алгыла. Саясат эмес бул жерге, сайрандап бизге баргыла. А бирок мына карачы, оң жагыңда саясат, сол жагыңда саясат. Бешиктеги балдар да тура калып талашат. Саясатка киргендер арыбакта адашат. Акыл эстүү адамдар саясат менен калбасаң, эмнеден жасаларын билгенде, эч ким барбайт эле деп, андан алыс кетип баратат. Туура жолдон ошолор калыс кетип баратат. Алар кармашышты, чабышты, келечекти чаңытты. Кийинки күнү көргүлө, концертке деле кыргыздар көп эле келбей калышты. Анткени сессия деген жанагы бизге конкурент болуп алышты. Негизгисин айтарым, эми ырдайлы бийик намыста. Айланайын Идирис, өмүрүң болсун бийикте, окшошпо такыр кийикке. Агайын тууган калкына артыла бергин үмүттү. Агайын тууган эл журтуң колдоп турсун деп тилейм. Кыйшык жери бар болсо, оңдоп турсун деп тилейм. Ынтымак жайлуу акындар сага окшоп чыгып, артынан жолдоп турсун деп тилейм. Анан сага айтарым, ушундай агайын тууган чогулса, көңүлүн ачкын топтордун. Кыргызстанды кыдыргын, тегерегинде жүрө бербей Баткен, Жалал Абад, Оштордун. Анткени акындар менен чогулуп, ушундай ак калпак элде топтолдум. Биз менен бирге жанашып, биз менен бирге коштолгон. Алыс жүргүнүн жанында, Идирис, пайдасыз жаман достордун. Анан саган айтар ак тилек: ак молдо менен дос болбой, ылайым нак молдо менен дос болгун. Оозуңдагы тамакты чайнаганга тиш жакшы. Миң ирет айткан насааттан бир ирет кылган иш жакшы. Муну айтканым себебин далилдеп сизге беремин. Оң эстетти мага бул ойду жана рекетчилик дегениң. О, мен мугалиммин, мектепте кече күндүз иштеген. Буга чейин айтышка чыга албадым, бир жолу алек болдум иш менен. Анткени мөмөлүү дарак мугалим, мөмөсү билгин окуучу, сүйүүсүн анын бааласам, деңиздей болуп толкуучу. Аткарып жатып сабактың, уктабай канча таң атты. Ошол мен берген ошол тарбия балдарымдын ортосунда ынтымак, достук таратты. Ал эми акындардан үйрөнсүн депутаттар достукту. Саясатта достук жок. Бирөө чөзсөң, аларың ортосунда боштук жок. Бири бирине кас болот, арагында ичип алып, аягында мас болот. Ошолордон болбойлу. Тарыхтың азыр эстесем, аябай көп өрнөктөр. Токтогул чыккан тарыхта жанында жеңи жок менен Ниязың. О, бир болуп алар жүрүшкөн, бир болуп мына бири бирин ар убакта сыйлашкан. Бир кезде током абакка түшүп калганда, Нияз менен жеңи жок аябастан ыйлашкан. Анан да чыгарып алам деп токомдуң, алар эл жерге келип ырдашкан. Ошентип акчаң алар жыйнашкан, ошентип токомдуң алар чыгарган. Бири бирин ошол ортосун ынтымак менен достукта бири бирин алар сугарган. Биз ошолордон бололу. Андаңа коштошуп жатып кеп айтам, байкем, аман болуң деп айтам. Анткени эң алыдай болгон байкебиз бүгүн ордолук Оштун коногу. Бале, бале. Идирис Айтыбаев, Аалы Тыккучу. Гүлдестелер сиздер үчүн, кабыл алсаңыздар. Ынтымак, достук деген айтыштагы максатка жетип жатат көрүнөт. Сиздердин бааңыздарды угуп койсок, урматтуу калыстар тобу, мына жаңы эле айтышып өткөн Идирис Айтыбаевке берген бааңыздар. 10, 10, 10, 9, 10, 10, 10. Аалы Туткучевке берген бааңыздар. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Баардыгы 10дон. Ыраазычылык билдирели.